Апам жакшы болуп кетсин, жардам керек. Рахматуллахи ва баракатух. 2020-жыл 19-май. Мынакей, Кара Көл шаарындагы постто турабыз. Артымдагы турган жигиттер ушу ооруп аткан Наргизанын бир тууган үкөсүнүн достору. Мынакей, аяш үкөлөр турат. Кудай буюрса, булардын инициативасы, посттогу өтүп аткан машиналардан 1 сомдон болсо да акча топтойбуз деп чыгышыптыр. Мынакей, бул жерде орозо кармаган балдар көп. Кудай буюрса, эртең мененки сухурга чейин, ооз бекиткенге чейин ушул жерде турабыз дейт, кудай буюрса. Мынакей, мен эски видеолордо кайрылдым эле: «Келгиле, молодежь, биригели, биргеликте иш кылсак, көп нерсеге, ийгиликтерге жетебиз», — дедик эле. Мына, кудай буюрса, балдар чыгып атат, мынакей, инициативаны көтөрүп атат. Бул эч ким ойлогон эмес посттон ушинтип акча түшүрсө болот деп. Бүгүн канча саат иштедиңер? 7 сааттын ичинде 20 000 сом түштү азыр могу Наргизагачы. Кудай буюрса, келиңиздер, жаштар, кимдин колунан эмне келсе, Наргизага жардамды көрсөтөйлү. Азыркы учурда Наргизанын акыбалы өтө оор, өтө оор. Азыркы учурда Наргизага 3 миллион сомдон ашык акча керек. Иншаллах, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, мына, Рамазан айы турат. Рамазан айында 1 сом берсе дагы чоң сооп болот дейт. Ошондуктан, иншаллах, келиңиздер. Мынакей, 93-жылкы экинчи мектептин балдарына Аллах ыраазы болсун, ушул инициативаны көтөрүп чыккан. Атайын келдим. Мынакей, балдар, силерге Аллах ыраазы болсун. Мынакей, ушундай түндө дагы орозодо кармап, ушу түндө турасыңар. Ушу силердин кылган ишиңер Аллахтын ыраазычылыгына жетсин, Аллах силерге ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик. Кудай кааласа, Наргиза кызды ушул жаман бале, жаман оорудан, иншаллах, алып чыгып кетебиз деп ишенебиз. Иншаллах, силерге Аллах ыраазы болсун, жигиттер, ийгилик. Мен эмне дээрим билбейм, рахмат силерге. Мен просто сүйүнүп атам, бул болупчу чыгышты балдар депчи. Аллах ыраазы болсун. Кара Көлдүн жаштарына кайрылам. Мына, кудай буюрса, экинчи мектептин 93төрү чыкты постко. Бул жаңы инициатива, ошол жерден акча чогултуп, хоть 1 сомдон болсо да акча чогултабыз деп чыкты. Мен Кара Көлдүн жаштарына кайрылам: келгиле, отурбагыла, бул кызга колдон келишинче, Наргизага жардам берели. Кимде кандай идея бар, кимде кандай ой бар, келиңиздер, кылгыла. Ким эмне кыла алат, ким кантип бир акча таба алат, кантип 1 сом таба алат, ошол идеяны ойлоп чыгып, иншалла, чыккыла көчөгө, ойлоңула, поколениялар бириккиле, пикирлешкиле, эмне кылып жардам бере алабыз. Көбүңөр отуруп маектешсеңер, бир идея чыгат ортодон. Ошондуктан мен сиздерди чакырам, отурбагыла, молодежь, Кара Көлдүн молодежь, тургула дагы, иншаллах, Наргизага колдон келишинче жардам берели. Көп түкүрсө көл болот дейт. Иншаллах, кудай буюрса, Наргизаны операцияга жөнөтөбүз, иншаллах. Дуа кылыңыздар баардыгыңыздар, розо кармаган адамдар көп, дуа кылыңыздар, эч унутпаңыздар Наргизаны. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Чейин эч кимге кайрылган эмесмин, ушунчалык силердин жардамыңарга муктаж болуп турган мезгилим. Сиздер мага жардам бересиз деп ойлойм. Бул больницадан 10 күндөн, уже 3-4 күндүн ичинде больницадан чыгам. Чыкканда мен каерге барам, бирок билбейм. Диализди бир күн токтотсом, 2 күн токтотсом, уже почкам күндөн күнгө отказ берип баштайт экен. Сиздерден суранам, мага жардам бериңиздер, кыргыз элим. Азыр данный момент гемодиализдин жардамы менен гана туалетке барып жатам. Суткасына 300 граммдан гана мочам чыгып жатат. Сиздерден суранам, кыргыз элим, кызым үчүн жардам бергилечи мага, мен жашап кетейинчи. Сиздерден көптөн көп үмүт кылам, кыргыз элим.